Kumurska filosofiyası. İsrail zulüm birimdigi bir aydan beri Gaza'dagı Müslüman boordoşturuuska karata kırgın uyuşturup jatkanı baarıñıztarga maalım. Bugünkü günge karata şehit bolgondordun sanı 9000'den aştı. Alardın içinen 3760 jaş baldar jana 2326 ayal kaza oldu. Jarakat algandardın sanı 32000. 1300 kişi dayınsız, urandı astında. Adam hukuku, jaş baldardın hukuku, söz erkindigi jana el aralık normalar degen kuru jumoktor göz aldıgızda talkalanıp jatat. Negizeli bul nerseler bolgun emes eken. Учурдагы дүйнөлүк түзүм канчалык эки жүздүү экендиги, Палестинадагы окуялар дагы бир жолу тастыктап жатат. Эми биз эмне кыла алабыз деген маселеге келсек, бул зулумдукка 3 амал менен каршылык көрсөтө алабыз. Биринчиси каржылык колдоо көрсөтүү. Газадагы мусулман бир туугандарга учурда Түркиядагы инсаны жардам факты фондунун Кыргызстандагы өкүлчүлүгү болгон инсандык жардам фонду жана Умма журналынын жамааты расмий каржы топтоону колго алган. Ошол реквизиттер аркылуу ар ким колдон келген салымын кошсун. Чогулган акчага негизинен бир имарат тикеленбесе да, эң азында кыямат күнү акыйкат жана батылдын тирешинде кай тарапта орун алгандыгыбызды белгилеп коебуз. Экинчиси байкотко бекем болуу. Соңку күндөрү ушул байкотко кайдыгер карап, бир айдан бери майнап чыккан жок. Анан тиги байкот тизмедеги азык Израилди ачык колдогону аныкпы? Ал деген франшизада салык төлөп жатпайбы деген наалымай сөздөр көбөйүп жатат. Эгерде учурдагы дүйнөлүк түзүм түзүп берген эрежелерге ылайык байкот кыла турчу тизмени тактайм десеңиз, анда эч кандай майнап чыкпайт. Соодагерлер да, жөөттөр да келеси ой эмес. Ким эле ачык Израилдеги газ аймагындагы акмакчылыгын ачык колдойм деп чыкмак эле. Бир гана Макдоналдстын Израилдеги филиалы колдоду. Бирок ошол эле учурда Түркиядагы байкоттон улам ошол эле Макдоналдс Газа элине жардам берүүгө мажбур болуп жатат. Андай логика менен кетсек, Coca-Cola же Pepsi'ni деле ачык Израилдин колдогонун таба албайсыз. Анткени маалымат ала турчу платформа. Анын ичиндеги сиз экөөбүз сүйлөшүп жаткан Facebook'тагы биз мусулмандарга таандык эмес. Адам укугу, сөз эркиндиги деген жомоктордун соңку доорунда жашап жаткандыгыбызды унутпаңыз. Экинчиден, мусулмандар бир-эки жума кола ичпей койсо эле Израиль жок болуп кетет деп куру кыял кылбаш керек. Сиздин наалыма сөздөрүңүздөн пайда жок. Тескерисинче ансыз дагы курсагы менен ойгонгон катмарда огу бетер көбөйүшүнө себепчи болуп жатасыз. Анчалык кола ичкиңиз келип жатса, иче бериңиз. Кола ичүү арам же адал маселе эмес, болгону намыс маселеси. Байкот жеңиштин эмес, кай тарапка экендигибизди аныктай турчу инструмент. Оболу эң кеминде өз өндүрүшүбүздү колдоо үчүн деле күмөн болсо да, кээ бир товарларына согуш учурунда эмес, тынч мезгилде деле байкот жарыялоону туура көрөм. Бирок ошол эле учурда жапырт бардык товарларына байкот кылууга күчүбүз жетпейт. Анткени анын ордун басчу альтернативабыз жок. Баарын бир учурда байкот кыла албайбыз. Демек байкот тизмесинен 5-6 ири көп колдончу азыктарды тандап алып, ошолорду согуш керек. Алар айласыз соңунда мусулмандардан кечирим сурап, Газага да жардам бере баштаганда, калган формаларда айласыз баш ийет. Соодагердин дини, мекени, улуту жана принциби болбойт. Сарт соодагердин эң башкы баалуулугу бул акча, пайда, өсүш. Кыргызстанда Coca-Cola менен Pepsi'nin корпорацияларынын азыктарын, KFC жана Израилдик косметиканы байкот кылууга басым жасаш керек. Дүйнөдө 2 миллиард мусулман бар. Эгер ар бир күн сайын 1 доллар турган бир жөөт азыгын эле албай койсо, сионисттик түзүм жана аларды колдоп жаткан чөбөрлөр күн сайын 2 миллиард доллар жоготууга дуушар болот. Аалымдардын бирдиктүү пикирине ылайык учурда байкот кылуу ар бир мусулман үчүн парз амал. Үчүнчүдөн, бул зулумдук жөнүндө болушунча көп маалыматтар таратуу.
технология өнүккөн доордо ар бир эле жаран блогер журналистке тете. Колунда телефону жана интернети бар эле адам маалыматты макала, котормо, сторис, статус аркылуу бөлүш болсо да колдо жая алат. Зулумдукка унчукпаган шайтандын дал өзү деген экен ата бабаларыбыз. Кайсыл бир аудиториясы чоң болгон замандаштардын да пикир калтыруусун же үн катуусун ар бир ага катталган жаран талап кылышы шарт. Эгерде ушундай пикир билдирбеген неме болсо, демек сиздин душмандыгыңызды колдоп, ал эми сизди жөн гана контентин сатып алган аларман катары көрөт. Андайларга катталгандан көрө өчүрүп салган оң. Төртүнчүдөн, тынбастан күн сайын дуа кылуу. Ар бир намаздан кийин тахаджудта, мечитте, дуа кабыл болчу учурларда Газадагы бир туугандарыбызга дуа кылалы. Жараткан шейит болгондорду ырайым менен тосуп алсын. Ар бирине 70 мусулманга шыпачы болуусу насип этсин. Ооругандарга толук жана тез арада шыпа берсин. Артында тирүү калгандарга бекемдик жана күч-кубат насип этсин. Кудайым заалымдарды заалымдарга талкалатып, мазлумдарды бул абалдан жеңип чыгарсын. Мусулмандарга сүр берип, ал эми душмандын жүрөгүнө коркунуч салсын. Дин душмандарынын жеңилгенин жана мусулмандардын жеңишин көрмөйүнчө жаныбызды албасын. Facebook колдонуучу Нурият Абдулазиздин макаласынан алынды.